Жер тегерек, мөңгү суу, бүт алам. Мен буларды балдарыма таанытам. Гейзерлерди, жанар тоолор аттырып, практикамда байма бай пайдаланам. Мен, Кадыркулова Нуркул Төлөновна, Тагай Асанов атындагы № 6 инновациялык орто мектебинин география мугалими болуп эмгектенем. Бүгүнкү күндө предметтик стандарттын негизинде окуучулардын функционалдык сабаттуулугун көтөрүү, алардын алган билимдерин турмуш менен байланыштыруу максатында окуучуларга кызыктуу көрсөтмөлүү сабак өтүү менен изилдөө иштерин жүргүзүү маанилүү эмеспи? Ар түрдүү семинар, тренингдерге катышып, инновациялык технологияларды пайдаланууну өздөштүрдүм. Натыйжасында азыркы коомдо, электрондук маданият дүйнөсүндө медиа сабаттуулугу жогору балдарга изденүүнүн, жаңылануунун, өнүгүүнүн үстүндө иштеген компетенттүү мугалим боло алдым. Сабактарымда ар кандай багытта сынчыл ой жүгүртүү, STEM, проблемалуу окутуу, оюн технологиялары, Canva, Kahoot, Zoom, Wordwall платформаларын колдонуп келем. Бул болсо окуучунун креативдүү ой жүгүртүүсүнө түрткү берет. 2018-жылдан бери окуучулар менен биргеликте предметтик олимпиадаларга катышып, райондон, облусттан, республикадан экинчи орунга жетиштим. Билим берүү министрлигинин эки жолку Ардак грамотасы менен сыйландым. Окуучуларды окутууда гана эмес, күнүмдүк турмушунда да зарыл болгон тарбия маселесин үй бүлө, коомчулук, мектеп менен биргеликте баланын өсүп өнүгүшүнө түрткү берип келебиз. Мугалим — өнөр ээси, үлгү берер. Мугалим — эрктүү адам, баарын жеңер. Шакиртин кыйын таптап, өзүнөн да адамдык сапат артып, жоомарт чебер демекчи, мен өз кесибим менен сыймыктанамын.